жакшынакай кыргыз мамлекети үчүн, элибиз жери үчүн жакшы иштеп, ошол кызмат кылган ороң болот. Мына жапжаш жигиттер баткенден өлүп кетти бечаралар. Чегераны коргоот. А эмне үчүн жана бандит сөрөйлөр барып туруп чегера коргобойсуңар? Кыйынбызды анан бир бечаралардын барып туруп ресторан, кафелерин, албайкыштар тапкан эмелерин тартып алып оокаттарын. Булар абдан катуу жазаларды колдонуш керек. Ал Көлбаевдин артында канча Көлбаев бар? Ал өнөмүнө бүтпөйт кылмыш дүйнөсү. Бул катуу күрөш керек.